Salamatlar bu hurmatlı görermandar efirde Arça Medya canan albarışçı men Ömürbek Sataev. Bugünkü bizim konuğumuz Argen Baktıbek oğlu Media Hub portalının jurnalisti. Argen Mırza salamatsız bı? Sama sarı. Argen Mırza, uşul Grand Casino boyunca iliktö emneden baştaldı? Emne türtkü oldu bu iliktö? Siz de Ali Toktakunov menen bir topto iştep dersiz, bir komandada. Emneden baştaldı bu tema uşul kazinonun tereginde? Дегиле биздин каналда чыккан бүт материалдарыбыз, факт чек иликтөөлөрүбүз биздин бүт командабыз толугу менен катышат. Бул жолу дагы ушундай болду. Биринчи эле ушул алгачкы казиного иштөөгө уруксат берилди, лицензия берилди дегенден баштап эле биз бул ким болду экен деп издеп кызыгып көрдүк да. Сөзсүз эле бир схеманы табабыз, кылмышты табабыз деген ой эмес болчу. Ким ушундай алгачкы кадамдарды ушул жаңы индустрияда баштап атат деп биз карай баштадык. Ошондо эле биринчи эле абдан оңой эле болду. Биз Гранд Казино деп аты чыккан Финнадзордо компанияны кимге катталган деп карасак эле Адилет Абдыманапов деп чыкты. Бул жараны биз интернетте издей баштадык. Демейде мындай чоң бизнесмендер ошол эле Финнадзордун маалыматына караганда лицензияга үчүн эле 84 миллион сом, лицензия алуу үчүн эле 84 миллион сомду дароо төгүшкөн. Мындан кийин дагы булар өзүнө имарат табыш керек, имараттан дагы налог төлөшөт, иши кылып мындай дагы чыгымдар толтура да. Деги эле ушундай бизнеске кайсы адамдын акчасы жетип атат деп биз мындай кызык баштадык. Ушул эле министрдин документинде номер калтырышыптыр, мындай байланыш номер калтырышат башка компаниялардын. Бул компанияда номер калтырышыптыр. Биз муну жанагы атайын тиркеме номерлерди текшерген тиркемеге салсак эле ошол жерде Танышбай Бурханова деп чыгып калды. Биз дагы муну интернеттен издей баштадык. Интернетте маалымат абдан мындай жетиштүү болбоду, ошон үчүн биз региондордогу өзүбүздүн булактарыбыздан сурай баштадык. Бул адамды тааныйсыңарбы, бул атактуу Бурхановго тиешеси барбы десек, бизге 3-4 бири биринин көз карандысыз булактар бизге тастыктап берди. Ооба, булар туугандар деп, аталаш туугандар деп айтып беришти. Биз кийин ушул номерге эле чалдык. Чалсак мен жөн эле бухгалтер болчумун, анан Бурхановторго тиешем жок деп айтты. Бирок биз билебиз, бизге биз ишенген булактарыбыз бизге булар тууган деп айтышты. Негизи Бурканов Арзыбек бул мындай коомдо анча деле таанымал эмес адам, туурабы? Демек силер бул кишини мурда билчү белеңер, маалымат бар беле силерде? Эми маалыматтар чыгып эле турат. Мисалы бир убакта мына жаңы бийлик келгенден кийин мындай Бурхановго оомат келгендей, анткени дароо эле Мариповдун кеңешчиси болуп тайындалган. Кийин дагы кабарлар чыгып атат, Бурхановго тиешеси бар компаниялар тендерлерди жеңе баштады. Бул тууралуу биздин кесиптештерибиз Темиров Лайфтагы иликтөөлөрдү чыгарган болчу, тендерлерди уута баштады. Мурун салынбай жаткан объектлери шаарда, мисалы ушул Бишкектеги объект, жанагы тоголок имарат барго Манас проспектинде, ошол жердеги объектилер салына баштады, компаниялар тендерлерден ута баштады. Анан азыр мына казинону көрүп отурабыз. Жана Кыргызстан кичинекей эле өлкө, бул жерде болуп жаткан процесстер мындай эл билет, айтып турушат. Анан көп эле маалымат булактарыбыз Арзыбек Бурханов президент аппаратына абдан таасири күчтүү деп дагы айтылып жүрөт. Мисалы туугандары мындай кызматтарды ээлеп турушат азыр ушул Баткенде. Көп эле маалымат негизи көп эле бул тууралуу. Бирок бул адам публичный адам эмес, туурабы? Мындай мурда интервью берип же телевидение, интернетке деле чыкчу эмес, менин оюм боюнча, менин Ооба, билишим боюнча.
Çınında özü turalı öyle emes, bütkül üy bölösü turalı malımat asken, internet malımat bulaktarında mümkün biz geberlerin akkauntlarını tarap çattık, bırak al akkauntta bunda acayip bunay malımat abdan dile göğümüzken, misalı barız sosyalık tarmaktarda kolda nausta, al yerde özü turalı malımatlarda bereyebiz, misalı kayıtta işte vatavız, kayda vardı, kayaktan tamaktandır, kaysi materialdı çıkardık, je kaysi materialdı gördük, like basavız, komentari yazavız, bırak бұл үй бөлігі тиешелі аккаунттарда мұндай мағлұматтар аз екен бізге бізде ошол да қызықтырды бірақ аға қарабастан біз айтып кеткенде эле Кыргызстан кичинекей өлкө маалымат мындай айланып турат жана биз региондорго чалганда көп эле адам тааныйм деп үй бүлөсүн да тааныйм деп бизнестери жөн тууралуу айтып берип турушту. Мен да ушул биздин маекке даярданганда ар кайсы адамдардан, саясатчылардан сурап көрдүм. Арзыбек Бурканов деген ким? Бирок көбү бул серый кардинал деп айтышты. Президенттин оң колу. Бул көп нерсени чечет деп мага ушундай маалымат беришти да. Советник да болуп иштептир. Мурда Баткен облусунун губернатору болуптур. Менин суроом мындай да, негизи чиновниктер мындай бийик креслоларда отурган, негизи бул мындай казино ачканга канчалык бул этикага туура келет сиздин оюңуз боюнча? Негизинде эми расмий кызматта болбосо өз убагында кызматта болгон анан кийин өзүнө тиешелүү адамдар азыр болуп жатат. Мисалы түз эле айтсак мына Бурханов ачып атат деп айта албайбыз да туурабы? Аны менен байланыштыгы бар адамдар ачып атат деп айтып атабыз. Ошондо биз муну так айтыш керекпиз. Жардам бериши мүмкүн деп азырча мисалы так эле айта албайбыз да. Ошого байланышы бар деп айтып атабыз. Негизи эле мыйзам буга жол берет. Президент өзү баш болуп депутаттар менен казино ачууга уруксат беришкен. Муну дагы биз мындай баса белгилеп айтыш керекпиз. Бирок ошентсе дагы байланышы бар компанияларга биринчи алгачкы лицензия берилип атат. Бул дагы абдан мындай чоң биз үчүн сигнал болуш керек, мындай коңгуроо болуш керек. Бул казинону кандай максатта колдонгону жатышат деген суроо эң баш болуш керек. Анткени биз казинону билебиз, дүйнөлүк практикада көптөгөн криминалдык структураларга байланышы бар адамдар ачышат жана бул тууралуу көптөгөн изилдөөлөр болгон. Эң башкысын мындай көп деле издебесек интернетте Ванкуверская схема деп көрсөңөр болот. Ванкуверская схема Канадага тиешелүү бир аймакта казинолор ачылган. Ал жерде кытайлык бизнесмендер жанагы банги зат саткандар, адам саткандар өздөрүнүн кирешесин бирдесе кылып адалдаш керек да. Ошону адалдоо үчүн ушундай казино схемаларды колдонулат экен. Бул жерде мисалы мен туруп туруп эле 100 миң доллар, 100 миллион долларым бар болуп калды дейли. Бирок мен муну мамлекетке түшүндүрүш керек, мына кайсы жерден таптым депчи. Урдап алдымбы же чын мындай мыйзамдуу иштер менен таптымбы деп далилдешим керек. Ушул жерде чоң проблема болуп жарылат ушул банкизат саткан адамдарга. Анткени мен банкизат сатып атам деп айта албайт да бул кылмыш да. Алар бул акчаны ушундай схема менен адалдайт экен. Өлкөдөн бул акчаны алып чыгышат. Алып чыккандан кийин казинодо уттум кылып жаздырышат да кагазгач. Мына бул абадан эле пайда болуп калган жок. Мен могу казинодон моундай күнү утуп алдым, мына чеги бар депчи. Анан ушул жерден ал акча адалданган болуп саналып калат. Мамлекет дагы көрсө бул казинодон утуп алыптыр деп айтышы мүмкүн. Тилекке каршы Кыргызстанда мыйзамдар иштебейт. Эгерде Канадада ушундай окуяга жол берилген болсо Кыргызстанда кандай болот экен деп мына ушул жерден биз ойлонсок болот да. Иликтөөдө айтылгандай эле ооба бул иш азыр мыйзамдуу мыйзам буга жол берет, президент баш болуп муну колдоп жатышат. Бир четинен карасак ооба мындан көп салык тапса болот, киреше тапса болот. Ошол айтып аткан мамлекеттик кызматкерлердин айлыктарын, пенсияларды анан социалдык проектилерди ишке ашырса болот, бирок бир жагы дагы ушундай болот.
Бұл жерде жөні эле адалдоо эмес. Муну менен акча адалдоо жанагы атмыш денектеп коет. Ошо адалдоо менен бирге эле террористтик уюмдарды каржылоо маселеси бар. Бул жерден мүмкүн ушул жака дагы колдонулуп кетиши мүмкүн. Биздин көзөмөлдүү болуп жаткан структуралар кандай иштейт экенин билебиз, айтып дагы келебиз, көрсөтүп дагы келебиз. Мисалы казинону азыр карасак, кимдин көзөмөлүндө казино? Бизде мамлекеттик финансылык рынокту көзөмөлдүү кызматы бар. Кыскача аны Финнадзор деп коюшат. Ошо Финнадзордо Финнадзор ушуну көзөмөлдөгөн жатат. Биз Финнадзор менен көптөн бери эми кантип айтсам иштешебиз деп айтсак болот окшойт. Жанагы сомо тууралуу иликтөөнү чыгарганда жана чет өлкөлүк компания кыргызстандыктарга эң мындай жакыр жашаган кыргызстандыктарга булар 600%дан кредитти беришкен. Бул латвиялык мультимиллионерге тиешелүү компания Кыргызстанга келип алып бул жердеги мыйзамдарга баш ийбей өздөрүн ломбард деп атап улуттук банкка баш ийгиси келбей мына ушул Финнадзорго көзөмөлдөсүн деп өзүнүн компаниясын ломбард деп ачып алган болчу. Ушул компанияны Финнадзор мындай жакшылап көзөмөлдөгө алган жок. Бизге кызматкерлер айтып калат, бизде кызматкерлердин, эксперттердин саны аз, биз муну толук мындай карай албайбыз деген сыяктуу комментарийлерди беришчү жана ал компания Финнадзор жаптык дегени менен лицензиясын алдык дегени менен булар жакшылап аны көзөмөлдөй алышкан жок. Эми мына бизге казиного, бизде казиного ачууга уруксат берилип жатат. Миллиондогон акчаларды төгүп атышат. Буларда канча деген мындай чоң көп команда иштейт эми ошол жана туристтер эле кирет деп атпайбы? Ошо туристтерди тосуп алуу үчүн, аларды тейлөө үчүн мунун акчасынын баарын көзөмөлдөш керек. Анан ушул Финнадзор сомону көзөмөлдөй албай аткан Финнадзор бир нече казинону кантип көзөмөлдөйт деген сурооуна биздин редакциядан биз айта кетели. Эң башкы маселе ушунда болот. Казино Кыргызстанда бир эле биздин динге ишенген адамдар муну арам деп айтып жатышат. Бирок башка жагы да бар. Мисалы могу финансылык жагы. Бул ошол акчаны ушул Орто Азияда акча адалдоо мындай борбору же ушул террористтик уюмдарды мындай каржылоо бир борборго айланып калбайбы деген суроо бизде бар да. Башка суроо бизде ушул кантип көзөмөлдөнөт? Мына мисалы Чуу дегенде эле биз Кыргызстандагы таасирдүү президент менен байланышы бар адамдар алгачкы казинону ачып аткан тууралуу билдик. Эми кийин дагы абал кандай жагдайларга алып барат экенин мына ошол кызыктырып жатат бизди. Арген, сиз ушул иликтөөнү жасап атканда Арзыбек Бурканов менен байланышка чыгып көрдүңөрбү? Мындай аракеттер болдубу силер жактан? Чын эле сиз айткандай бул абдан мындай публикада чыгып сүйлөп эткен, интервью көп бербей эткен. Биз мунун номерин издегени аябай аракет кылдык. Арзыбек Буркановдун өзүнө катталган бир нече компаниялар бар экен, коомдук фонддор бар экен. Ошолордун номерин издеп биз чалган аракет кылдык, бирок жооп ала алган жокпуз. Бизге мындай ал жактан жооп берген жок. Бирок жакын кишиси деп ушул компанияларды анализдеп отуруп биз жакын кишиси ушул Айдаров деп таптык. Айдаров менен биз сүйлөшө алдык. Ал ушул казино тууралуу мындай кененирээк бизге айтып берди иш кандай болгонун жана кандай болуп жатканын. Ошондо биз ушул Арзыбек Бурханов менен да байланыштырып берсин деп суранганда бизге мындай аны кылган жок жана жанагы адилет менен дагы байланыштыруу мүмкүнбү десек башында ооба деп туруп кийин адилет жооп бергиси келбей атат деген суроо жоопту бизге берди да. Ошол Айдаров мырза мындай түз суроого жооп берген жок. Буркановго Гранд казино тиешеси барбы жокпу деген суроого ачык жооп берген жок. Мен туура түшүндүмбү? Дагы эле айтты, мисалы бул бала адилет деди. Адилет бизде иштеген.
Жанагы Ала Тоо көмүр дегенде негиздөөчү катары жазылып турат. Бирок бул бизден кеткен, азыр тиешеси жок. Өздөрү барып, азыр өзү барып, азыр казино жанагы инвесторлорду таап келип, ошол чет өлкөлүк инвесторлорго, индустар деп айтты, чет өлкөлүк инвесторлорго гарант болуп берди деп айтып атат да. Ошол жерден биз дагы суроо коюп атабыз да. Мындай интернетте таанымал эмес жаш бала, мурун Буркановдун компаниялары менен байланышы бар бала. Кантип чет өлкөлүк 30 жаштын тегерегинде экен, э? 30 жаштын тегерегинде. Жаш бала кантип индиялык инвесторлорду көндүрүп, Кыргызстанга алып келип, жана алардын лицензиясына гарант болуп берип атат. Бул ушул бизде башкы суроолор. Биз Арзбек Бурхановдун жообун күтөбүз. Албетте бизге келип интервью берсин же башка медиаларга берсин, биз дагы аны анализдеп талдап көрөлү да. Бизге азыркы башкы биздин максат Арзбек Бурхановдон комментарий алуу болуп жатат ушул тууралуу. Чын эле тиешеси барбы бул казиного? Мүмкүн ушул казиного Арзбек Бурханов гарант болуп берип болуп жаткандыр. Адилет Абдыманапов бул жөн эле ортодогу мындай бир фигура болуп калышы мүмкүнбү деп сурап атабыз да. Арген, албетте сиздин иликтөө Арзыбек Бурханов президентибизге көлөкө шек келтирди десек болот, туурабы? Ошол себептен алар сөзсүз силердин материалга реакция бериш керек. Биринчиден ошо Арзыбек Бурханов менин оюмча жооп бериш керек. Тиешеси барбы, жокпу? Эгерде Бурханов мырза унчукпай эле эч кандай реакция көрсөтпөсө, бул эмнени түшүндүрүш мүмкүн? Туура айтасыз, азыркы эң башкы максат Арзыбек Бурхановдон же президент Садыр Жапаровдун жообу абдан маанилүү болуп жатат азыр. Эң маанилүү ушул болуп жатат. Эгерде жооп болбосо, жанагы принцип бул жерде иштейт болуш керек. Молчание знак согласия деп. Ошондо чын эле Арзыбек Бурхановдун бул казиного тийиштиги бар экени мындай далилденип калыпчу да. Биз албетте жоопту күтөбүз же президенттен же Арзыбек Бурхановдон. Силердин иликтөөнүн алдында көптөгөн комментарийлерди окудук. Айрым тролдор же колдогон биздин жарандар эми казино ачса эмнеси бар экен? Бул мыйзамдуу нерсе. Анан Индиядан да инвесторлор бар экен. Муну эми эмне ызычуу кылып атасыңар деген да ойлор жок эмес чынында. Буга эмне дейсиз? Негизи эле эң башкы максат иликтөөлөрдү факт чекте, негизи эле журналисттердин ишинде бул мындай ызычуу чыгаруусу эмес. Биз коомго маалыматты жеткизип атабыз. Мисалы бул иликтөөдө, бул материалда биз мына алгачкы лицензия берилди, аны ким алды деп мына түшүндүрүп баарын мындай тизип бердик. Бүт болгон фактылардын баарын мына кийин эл чечип алат бул маалыматты кандай колдонот, кандай өздөрү кандай жыйынтыктарга келет, ар бир көрүүчү өзү чечет. Бул жерде андай максат эмес, бирөөнү бизнес кылба же кыл деп мындай мажбурлоо эмес. Бул жерде мына айтып атабыз, бул киши ачыптыр, бул мүмкүн Бурханов менен бул казино мүмкүн Бурханов менен байланыш бар деп айтып атабыз. Ушул суроолорго жооп келиш керек. Негизи эле медиа ушундай иштеши керекпи деп ойлойм да. Биз бийликке оппозиция эмеспиз, биз бийликке жардам берип атабыз. Мүмкүн билбей калышы мүмкүн, чечим кабыл алып жаткан адамдар мына айтып жатабыз, мына ушул адам ачыптыр, бул маалыматты кандай пайдаланат ал өздөрүнүн иши, өздөрүнүн иши. Кийин алардын реакциясы кандай реакция кылышат жана реакциясы болбогондугу тууралуу көрүүчүлөр, аудитория эл өзү чечип алат. Арген мырза, эгерде экинчи тарап силерди сотко берсе, силер даярсыңарбы жооп бергенге? Аргументтериңер күчтүү,
Мындай эми коркунучтарды, рисктерди деле эске алыш керек, туурабы? Бизде иликтөөлөрүбүздө биз такай ал жагында карайбыз. Биз эч качан такталбаган маалыматты чыгарбайбыз. Видеосунда чыгып аткан маалыматтар боюнча далилдерибиз бар. Ар бир телефондук сүйлөшүүлөрүбүздү жана документтерди биз сактап коебуз. Биз айткан сөзүбүздү мындай далил деп аралабыз. Ошон үчүн бул эфирге чыгып жатат да. Эгер де тактай албасак, ал чыкпайт болчу. Бирок азырынча силердин порталга, редакцияга мындай эч кандай реакция болгон жок, эч ким кайрылган жок экинчи тараптан. Азырча кайрылуу боло элек, биз кечээ күнү чалып сүйлөшкөн адамдар дагы азырча мындай реакция кыла элек. Бирок албетте күтөбүз, айткандай күтөбүз. Эми мындай иликтөө чыккандан кийин эфирге ошо УКМК жана Финнадзор дедиңиз, башка күч уюмдар сөзсүз реакция кылыш керек, туурабы? Текшериш керек мындай нерсе. Бирок азырынча алардан да эч кандай мындай реакция жок да. Ооба, азырча реакция жок. Биз жанагы эле айтып аткан принципке муну мындай салсак болот окшойт, молчание знак согласия депчи. Жок дегенде мындай текшерүү башталды же комиссия чогулду деген маалымат дагы мындай чыккан жок да. Ошол бизди азыр таң калтырып турат. Негизи эле бизде азыр иликтөөлөргө, журналисттердин материалдарына ушундай мамилени аябай эметип таратып коюшту. Журналисттер мына такталбаган маалымат чыгарып атышат жана булардын башка максаттары бар, булар бийликти басып алат деген сыяктуу нерселерди таратып жатышат, бирок бул толугу менен туура эмес. Мына биз айтып жатабыз, маалымат берилди, муну менен эмне иш кылыш керек? Мына тийиштүү чечим чыгарган структуралар, органдар, мамлекеттик түзүмдөр реакциясын бериш керек. Мына эл комментарийде реакциясын берди. Биз казиного каршыбыз деген сөздөр көп болуп атат, бул ишиңер туура эмес болду деп айтып жатышат. Ушуну карап туруп чечим чыгарып аткан органдар, кызматкерлер мындай бир жыйынтыкка келиш керекпи деп айтып жатабыз да. Бул заказ дегендерде комментарийлер аз эмес чынында. Ушу журналисттер ушундай мындай сенсация болгон иликтөөнү жасаганда балким акча алган деген эми далилденбеген комментарийлер да аз эмес да чынында. Биз андайга көнүп калганбыз. Иликтөөлөрдү мына медиа капта биз 2 жылдан бери чыгарып жатабыз. Ар бир иликтөө чыкканда тияктан акча алыпсың, бияктан акча алыпсың деген комментарийлер пайда болот. Тигинин пайдасына мындай тигинин көз карашын көбүрөөк берип коюпсуң, тигиндей мындай деп айтылат. Бирок чынында андай эмес. Бизди колдогон адамдар эселеп көбүрөөк комментарийде анын баарын көрсөңөр болот. Журналисттер молодецсиңер, муну чыгарып туруш керексиңер деп жазгандар дагы абдан көп. Эгерде мындай салыштыра турган болсок, акча алдыңар дегендер азыраак, демек аудиториянын кабыл алынышы мына ушундай да. Бул иликтөө канча убакыт алды? Биздин жанрлар ар кандай, биз муну көп мындай иликтөө деп санаган жокпуз, бул факт чек, бул жөн эле текшерип көрдүк. Кайсы адам лицензия алган деп мындай кызыгып эле текшерип көрдүк. Бул материалга бизден 1.5 күндөй кетти окшойт. Түнү бою кечинде кызыгып маалымат чогулта баштадык, түнү бою отуруп анан эртеси күнү комментарий кылып алып туруп чыгардык да. Сиз үчүн бул факт чек эми башка иликтөө, башка факт чек материалдарга караганда жеңил болдубу? Мындай башынан кеткенде же бир топ тоскоолдуктарды да пайда кылдыбы?
Негизи эле жеңил болгон жок, анткени мына сиз өзүңүз айттыңыз, бул эфирге даярданып жатып сиз Буркановтор тууралуу маалыматты издепсиз. Бирок интернетте мындай бул тууралуу, бул адамдар тууралуу, үй бүлөсү тууралуу маалымат мындай аябай деле көп эмес. Ошонун баарын далилдеп табуу үчүн биз бир эле интернет булактарын эмес, бизге региондорго чалып, адамдарды таап, жаңы адамдарды таап, ошолор менен сүйлөшкөнү туура келди. Ар бир сүйлөшүүнү дагы сактап калыш керек, далил үчүн. Ошонун баарын таап издөө чынында мындай стандарттуу биздин фактчек материалдарыбыздай болгон жок. Ошонусу менен оор болду десек болот. Бирок аягы биз далил дедик. Ошо менен мындай материалыбызга мындай ыраазы болдук десек болот. Аркин Мырза, сиз эми жаш журналистсиз. Мындай резонанстуу, өзгөчө мындай бийликке тиешелүү факт чектерди даярдаганда эми баарыбыз тирүү адамбыз. Мындай коркунуч сезими жаралдыбы сизде? Эми коркунуч сезими такай эле бар, эмне болуп кетеби деп карайсың, бирок мына 30 жыл болду, 3 жолу революция болду. Биздин эл ушул сөз эркиндиги үчүн дайыма күрөш көргөн. Өз убагында ар бир келген жаңы бийлик медианы басканга аракет кылат, оозун тыйып, сен сүйлөбө, сен айтпа, мына бул айтсын, сен токтоп тур деген сыяктуу иштерди кылат. Бир убактарда журналисттерди өлтүрүүгө дагы барышкан, кийин журналисттерди соттоп миллиондогон адамдарды талап кылышкан. Биздин чыгаан журналисттерибиз дагы бар, мындай Кыргызстандын тарыхында мындай өзүнүн тагын калтырып кеткен. Ошолор бизге, биз үчүн абдан мындай биздин кумирлерибиз. Биз Кыргызстандын келечеги үчүн сөз эркиндигин сактап калыш керекпиз. Эгерде коркуп отура берсек, мына мени сабап кетет же тигиндей кылып кетет деп, биз ушул эң биздин мүмкүн эң чоң жетишкендигибизден айрылып калышыбыз мүмкүнбүз. Бул жерде коркуу сезимин жеңип, дайыма мына элге кызмат кылган аракет кылып туруш керекпиз биз. Өзгөчө Болот Темировдун иликтөөлөрүнөн кийин менин оюмча айрым журналисттер мындай ойлонуп калды. Мага да күч уюмдар МВД, УКМК катарынан балким каза баштайт, компроматтарды издей баштайт деген менин оюмча ар бир журналистте мындай ой пайда болот. Туурабы? Мен муну менен макул эмесмин. Менин кесиптештерим, мен сүйлөшүп жүргөн кесиптештерим мындай сезимдери болгондо эле жок. Мисалы, баары Темиров Лайф редакциясына болгон аракет, агаларга каршы болгон аракеттерди сындап жазып жатышат жана күчөп жатат деп айтсам болот. Сөз эркиндиги тууралуу дискурс, бул тууралуу ар бир журналист, ар бир медиа айтып жатат. Эми мамлекеттик ресурстарды санабаганда бул тууралуу айтып жатышат, макалаларды чыгарып атышат, дата материалдары чыгып атат, иликтөөлөр чыгып атат. Биз сөз эркиндигин сактап калуу үчүн болгон аракетибизди жасаш керекпиз. Мына жакында эле жаңы индекстерди көрдүк. Кыргызстан 50 баскычты ылдый болуп калыптыр. Бул абдан өкүнүчтүү. Анткени биз Борбор Азиядагы кесиптештерибиз менен чогулуп калганда алар дайыма мындай суктанып айтышчу: мына силер элге маалыматты аябай жакшы жеткизип турасыңар деп. Эми биз алардын деңгээлине түшүп бараткандайбыз, тилекке каршы ушундай көрүнүштөр болуп жатат. Бирок эгерде ар бир журналист коркуп отура берсе, белге такталган туура маалымат жетпей калат. Ошондуктан биз баарыбыз мындай коркуу сезимдерибизди жеңип иштешибиз керек. Арген мырза, биз сизге чоң ыраазычылыкты билдиребиз, убакытты таап бизге маек берген үчүн. Урматтуу көрөрмандар,
Биздин маектен кийин силердин назарыңыздарга биз медиа хаб порталынын ошо Гранд Казино тегерегиндеги фактчек материалды көрсөтөбүз. Бизден алыстабагыла, урматтуу көрөрмандар, сиздер менен эмки эфирлерге чейин коштошобуз. Сак саламатта калыңыз. Рахмат, Арген мырза, сизге. Кыргызстанда алгачкы казино ишке уруксаат алды. Анын артында чынчынында ким турат? Расмий документтерде көрсөтүлгөн жаш жигитти кожоюн дегенге ишенсе болобу? Анын Кыргызстандагы таасирдүү бир адам менен байланышы эмнеден кабар берет? Аты жөнүм Али Токтокунов, алдыда кенен айтып берем, аягына чейин көрүңүз. 2 майда Кыргызстанда алгачкы компания казино иштетүүгө уруксаат алды. Тактап айтканда Госфиннадзор Гранд Казино деген жоопкерчилиги чектелген коомуна лицензия берди. Ал үчүн 84 миллион сом төгүшкөн. Башында кылмыштуулукту күчөтөт, арам акчаны адалдоонун булагына айланат жана башка деп Кыргызстанда көп адам казинолордун кайра ачылышына каршы болушкан. Бирок Жогорку Кеңеш колдоп 2022 жылдын 30 июнунда Садыр Жапаров тийиштүү мыйзамга кол койгон соң казино кайра легалдашкан. Президент муну менен экономиканы көтөрөм, казино арак менен чочкодон адалыраак да деп ишендирип келет. Арак сатып атпайсыңарбы? Бул арам эмеспи? Чочколордун этин саткандардан налог алып атабыз. Бул да арам эмеспи? Эми казино аларга караганда эми казино адалыраак болуш керек. Эми бирок биздин көңүлдү бура турган маселе башкада. Бүгүнкү лицензия тууралуу айтып берсек. Лицензияга эле миллион долларды ыргытып коюп, элден озуна шымаланып ишке киришкен бул кайсы күркүл болду экен деген суроо туулат. Ачык булактардан карасак, алгач лицензия алган Гранд Казинонун ээси жана башкаруучусу деп Абдыманапов Адилет Абдыманапович аттуу жаран көрсөтүлгөн. Эми чоңураак бизнесмендерди жакшы эле тааныйбыз, туурабы? Бирок бул фамилияны мурдан ныпым укпаптырбыз. Анда ким болду экен? Баарын билген Google Абдыманапов тууралуу лицензия алды деген кечээги акыркы жаңылыктарды эле билет, болбосо башка маалыматы жок. Социалдык тармактарда да бул жигиттин изи билинбейт. Башка мамлекеттик ачык булактар Абдыманапов Адилет Абдыманапович аттуу эки адамды таап берди. Алардын бири 28 жашта болсо, экинчиси 24 болуп чыкты. Демек биздин казиночу 30 чыг элек кылмурут жигит. Өңүтүсүн билбейбиз, ошон үчүн Абдыманапов дегенде мына ушул элести гана көрсөтүп туралы. Абдыманапов Гранд Казинону бир нече ай мурда, тагыраагы 2022 жылдын 14 ноябрында каттаткан, андан 10 күн өтүп дагы бир Ала Тоо Көмүр деген компанияны каттоодон өткөргөн. Ага чейин бизнес кылганы тууралуу ачык булактарда кабар жок. Көрсө, кызыктын баары алдыда экен. Кумаркана ачыш үчүн дагы далайлы миллиондор керек эмеспи? Долларлар менен. Мурда ишкерлик кылбасаңыз анча каражатты кайдан табасыз деп чалмакка компаниянын юстиция министрлигине берген номерин тере баштадык. Чалардын алдын гет контакттан карай калсак, номер Абдыманаповко эмес, Бурканова Канышай аттуу адамдыкы деп көрсөтүлдү. Бурканова Канышай айтылуу Арзыбек Буркановдун тууган экенин бизге бир нече булактарыбыз айтып жатышат. Анын үстүнө Канышайдын фейсбугунда көптөгөн Буркановдор, анын ичинде Арзыбек Бурканов достугунда бар экени дароо көзгө урунат. Бирок биз ал кызга байланышканыбызда тууганчылыгым жок деп жатат. Арзыбек Буркановко сиз ким болосуз? Эч ким болбойм. Тууган эмессизби? Жок. Бирок достугуңарда бар экен го фейсбукта. Что? Бирок эч ким болбойм. Байланышым жок байке. Эч кандай жок. Бир эле фамилияңар окшош, ушундайбы? Ооба. Сиздин номериңиз расмий казинонун документтеринде калыптыр, Гранд Казино дегенде. Ооба, байке, только эч кандай информация бере албайм. Директор менен сүйлөшүштөрдө просто мен бухгалтериясын алып барган болчумун, передали уш документти. Азыр тиешеңиз жокпу эч кандай документ берип алдым? Жок, тиешем жок, к сожалению, жок. Но передали башка бирөөлөргөчү. Атай, тиешем жок. А кимге бердиңиз жанагы Адилет Абдыманапов дегенгеби? Да, они уже директорду башка коюшуптур, я не знаю об этом информации нету. А мурун ким билен директору? Билен бухгалтериясында алып көтөргөн болчу. Минуска просто мой номер написали. Биз налоговая регистрация кылып бердик и берип койдук. Буга карабастан жаңы казино ачканы жаткан Адилет Абдымановду Буркановдор менен байланыштырган башка дагы фактылар бар. Бул Буркановдорго таандык Ала Тоо компанияларынын тобу. Буга чейин айтылгандай, Абдыманапов Ала Тоо көмүрдө негиздөөчү болуп катталган.
Burkanov'tun önöktöşü Arslanbek Aydarov degen jigit ekonun baylanışını açıktap berdi. Мо Алатоо көмүр АТК деген Алатоонун жана группа компаниясына кирет да. Ооба. Ушул жерде Абдыманапов Фадилет деген адам бар экен, таанисыз аны? Абдыманапов Фадилет? Ооба. Ии, тааныйм. Таанисыз. Ал азыр деле иштей ушул компанияда. Алатоо кайсы дейт? Алатоо көмүр. Көмүр. Ооба, көмүрдө. Жок, ал иштебейт. Бирок ал азыр эме да? Bu zaten evet, o şakta okuyun, o şakta dilerde. Brok, daha gülü cana uçuriciteli olup yazılıp duradık o resmi dokumentlerde? Ошол учурда биз сүйлөшүп аткан Айдаров Абдымановдун казино бизнеси кандай жүрүп жатканы тууралуу дагы маалыматы бар экен. Өзү эме кылган жок да, бунун артынан инвесторлор бар да, индустарчы. Индустар? Натрайнктерди чакырып, сүйлөшүп, эме кылып, ошол эме кылып аткан бал жигит да. Биз эмне үчүн тактап алган табыз? Анткени ушул Бурхановдордун үй бүлөсү менен көптөгөн байланыштар чыгып атат да, анан ушул Бурхановдор ушул бизнести кылып аткан жокпу деп сурап атабыз да. Мындай да, силерге түшүндүрүп коеюн, биз ошул фирманы ачкан, инвесторлор келебиз дегенде, анан кийин ошул фирмага азыр мына адрес деп атпайсызбы? Бул уже лицензия алгандан кийин бул адреске калып кетет. Иностранец сразу учредитель болот, демекчи индустар. Biz просто bu казино hemen ruhsat bergende biz oşul казиного birinci eme ылганда индустар өздөрү келип ошондой эгер силер гарант болсоңор деди компания ачып ошо сопровождать этсеңер деп бүт документтерди алар билбейт да бүт документтерди сопровождать этип тигилерди даярдап берсеңер эгер лицензия бере турган болсо биз компанияны өзүбүз атып алып алабыз өзүбүз дальше иштетебиз дегенде биз Арстанбек Айдаровдон Абдымановдун өзү менен байланыштырууну өтүндүк. Башында макул болуп сүйлөштүрөм деп жатканы менен кийинчерээк Абдыманапов комментарий бербей турганын айтып телефонду койду. Мындан мурун Абдымановдун аты эч жерден чыкпаса, ишкерлик кылганы тууралуу реестрде маалымат болбосо, 30га чыга элек жигит болсо, анда кантип чет өлкөлүк инвесторлорго ири суммага гарант болуп берди экен? Кызык суроо. Жыйынтыгында мурда аты чыкпаган, бирок бийликке таасири күчтүү Арзыбек Бурханов менен байланышы бар жаш жигит лицензияга эле 84 миллион сом бере алган чет өлкөлүк инвесторлорду тартып келди деп ишендирип жатышат. Бирок буга ишениш албетте кыйын. Эми 55 жаштагы Арзыбек Бурхановдун өзү тууралуу да айта кетели. Ал көптөн бери бизнес кылып келет. Эки ирет Жогорку Кеңешке депутат болгон, бир ирет Баткенди башкарган. Ушул тапта дагы Кыргызстанда өзгөчө өзү туулуп өскөн Баткенде бирден бир таасирдүү адам саналат. Анткени президент Садыр Жапаровдун мурдатан жакын саналашы. Арзыбек Бурханов өзү кызматта болбогону менен бир туугандары таасирдүү мамлекеттик кызматтарда турушат. Биз Арзыбек Бурхановдун өзү менен байланышуу үчүн компанияларына катталган телефон номерлерине чалып көрдүк, бирок бирине дагы жооп берген жок. Албетте, бул боюнча пикир болсо маек курууга даярбыз. Алгачкы сурообуз чынчынында Абдымановдун артында сиз турасызбы? Казинонун анык ээси сиз болосузбу деген болмокчу, даярдана келсе болот. Айтмакчы, бир топ тролль, фейктер бар эмеспи коргоп чыккан? Казино эми мыйзамдуу, мунун эмнеси жаман, муну эмне чыгарасыңар, тиги буу дегендей жазышы мүмкүн. Аларды убара кылып айта кетейин. Ооба, казино былтыр мыйзамдуу, адалдаштырылган деңизчи. А бирок анда эмнеге бул кишилер ачык чыкпай, күмөндүү жолдор менен компаниясын каттатышты? Ушул суроо туулуп атат. Аты жөнүм Али Токтокунов, биздин каналга жазылыңыз, комментарий жазыңыз, досторуңуз менен бөлүшүңүз. Биз мындан башка дагы коомго керек, пайдалуу, түйшөлткөн маселелер боюнча видеолорду, иликтөөлөрдү, жаңылыктарды чыгарып турабыз. Жакшы калыңыз.